Коркунучту алдын ала сезе билүү канчалык зарыл экенин жакшы түшүнөм. Үгүттөөчүлөр аялуу, өзүн таппай жаткан же тез акча тапкысы келген адамдарды издешет. Айрыкча жаштарга басым жасашат. Сиз жагымдуу сөздөргө жана алардын жасалма миссиясына алданып калбаңыз. Тузакка түшүп калбаңыз. Кээде адамдар күтпөгөн жерден жардам берип колдоп калышат. Анан сүйлөшө келсең, акырын кызыктай идеяларды айтып баштайт. Эсиңде болсун, өзүбүздүкүлөр же душмандар деп бөлүнсө, бул сага дос эмес. Бул манипуляциянын башталышы. Контент ар кандай болушу мүмкүн. Эгерде сизге ар кандай тыюу салынган экстремисттик видеолор жөнөтүп, сен өзгөчөсүң деген сыяктуу ыкмаларды колдонуп жатса, тууган берилип кетпе. Бул оюнчук эмес. Дароо чаттан чык да блоктоп сал. Ар кандай тайпаларга кошулууну сунуштап, мыйзамга ишенбе, мыйзамды кабыл алба деген адамдарга жолугуп калсаң, артыңды карабай кач. Этият бол, алданып каласың. Интернеттеги баардык эле чындык эмес. Баарына ишенип ээрчип кете бербей, шектенип, текшерип, ой жүгүртүп, башкалардан билбеген нерсени сурашты үйрөнүү керек. Сизди башкаларга каршы кайраштыргандардын арты жакшылык менен бүтпөйт. Мен апамын, жана чоң энемин. Балдарымдын зомбулуксуз чөйрөдө өсүшүн каалаймын. Эгерде биз үн катпасак, анда экстремизм биздин жашоого байкатпай кирип келе берет. Балдарыңар менен сүйлөшкүлө, аларды уккула, жанында болгула. Экстремизм жөн гана сүйлөшүүдөн, достуктан байкалбай башталат. Бирок кесепети абдан жаман. Сак болуңуздар, ой жүгүртүңүздөр, текшериңиздер.